Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын жылкы сүйүүчүлөрү. Бүгүн бир теңге көк, туугандар, ушундай бир өспүрүмдү чыгарабыз. Маданиятта, Марленде турат. Марлен, ассалому алейкум, кандай, жакшыбы? Жакшысызбы? Марленбай, ден соолук жакшыбы, иштериң болуп атабы? Жакшы, ака, секен жүрөбүз. Бүгүн кандай жылкы чыгарасың, Марлен? Бүгүн орловский чыгарам, ака. Орловский? Таза орловец? Таза орловский, 2 жаш, ака. Рысистый породада экен да. Кунанбы? Кунан болду, а. Кунан болду. Кунанга толду, ака. Жаныбар, сыны жакшы экен, а, сыны? Жакшы, ака. Сыны сындуу. Сөз жок, а. Буту болду. Бул унайым деген немеде турат окшойт. Марлен, бул качан келди? Ча, ча, ча! Ча! Ча, а, Марлен? А? Качан келди? Я, бунун келгенине 3 күн болду. Россиядан келдиби? Жок, бир жакшы акалардан алдым. Акалардан келди. Эмне деген кличка дагы? Каприз деп кличка койдум, ака. Каприз. Буюрса, минги боло элек бул, а? Минги боло элек, а. Үйрөтүш керек, ака, буну. Кана, бир жетелеп бери чыкчы. Бою канча чыгат, Марлен? Бою 1.60ка тартып алат, ака. 1.60ка. Бойлуу экен, а? Бойлуу так, жаман эрке, ака. Анан орловскийлер ушундай болот го. Мүнөзүбү? А. Эрке мүнөз жылкы экен да. А ошондо кармап бери чыгарчы. Мына, достор, орловдун баскандарын көрөлү. Мойнунун узундугун караңыздар, узун моюн экен да. Көкүрөк, омуроосу. Бастырчы, арка, алды, туугандар. Ушул, ака. Бастыра бер. Так. Туяк, буттары тазабы, Марлен? Ака, туяктары таза, а. Туягында кеп жок? Туягында кеп жок. Жештери кандай экен? Жештери жакшы, ака. Ушу сага келгенине 3 күн болду ошондо, а? Мага келгенине 3 күн болду, ооба. Бүгүн 3 күн болду, ака. Кичине жем сем берип атасыңбы? Жем жеп атат. Азыраак? Азырактан жем жеп атат, ака. Мына, достор, Каприздин баскандары, туягынын тазалыгы, баардыгын көрсөттүк. Эми тарбиядан аз мазда бериш керек да. Ооба. Буга. Ака, тарбия бериш керек да буга. Берип, эми улакка азыр эрте бугачы. Бул эрте азыр, ака. Мен жакшы бир энчи кылам дегендерге болот да, ака, булчу. Энчи кылам дегендерге, а? Энчи кылам мен. Бунун документи бар бекен, жок бекен? Жок, ака, документи жок. Документи жок. Буту, колу таза, ака. Тишин көрсөтчү. Так. Мына келиши. Таза кунан экен да. Таза кунан. А, түзүк. Таза кунан болду, ака. Баасы канча ондо, Марлен? Ака, баасын мындай ала турган кылып эле коем, ака. Сен жакындаштырып эле коюп атасың го өзү. 4000 доллар коем, ака. 4000 доллар. Ооба. Бирок жакшы кеми бар, а? Жакшы кеми бар, ака, тизеден эле кеми бар. Тизеденби? Тизеден эле кеми бар. Мына, достор. Тайды көрүп атасыз го, Айзамар ака. Тай жакшы экен, сынак экен да. Эми бир эки жыл ат болуп берсе, көрөсүң да, Марлен. Бир эки жыл ат болуп берсе жакшы да. Күйбөйт, ака, алган адам күйбөйт, пул өзү менен эле кошулуп кетет, ака, бунун. Ошондой эле экен тай. Ооба, карасаңыз. Сыны жакшы экен. Так. О, дрифт кылам дейт го, дрифт. Номериңди айтып койчу. 51 менен, ака. 35 36 38. 38. Соода дагы жүрөт. Соода жүрөт, ака, кудай кааласа. Мына, достор, Жакшы соодалашыңыздар. Кемитип берем, ака. Тизеден кылып, жакшы. Тизеден кылып кемитип. 2000 доллар бул айтылыш баасы. Кемин сурайсыздар. Андыктан, туугандар, Марлендин Каприз деген көк атынын чыгарылышы ушул. Ат жаккан болсо, алдыда лайктан басып, бул видео менен бөлүшүп кетсеңиздер болот. Соодаңа берек болсун, укам. Рахмат, ака. Ишиңе ийгилик. Сизге ака.